Буруңуздар, көңүл буруңуздар! Ошко жакын эле жерде жайгашкан Кара Суу шаарынын Телман 2 айылынан, дал ушул кең көчөнүн боюнан даяр под бизнес жер имарат менен сатылат, достор. Буга чейин азык түлүк дүкөнү жана аптека болуп иштеп турган. Жалпы аянты 3,7, 4 сотук жер тилкесине жакын, 3,7 сотук болуп калат ошондо. Документи колубузда турат, бүт баардык документтери так, коммерческий дагы, достор, турак жай эмес, коммерческий кылып пайдалансаңыздар болот. Эми сатыла турган баасы 26 500 долларга бааланууда, бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Дареги кайсыл жерде десеңиздер, Оштон Кара Сууга келе жатканда борбордук мечитке жетпей, Россия нефть заправкасынан оң тарапка бурулуп, түз бери кирип келсеңиздер, Телман 12 көчөсү же Ак Өргө 5 көчөсүнүн бет маңдайында, достор. Ак Өргө 5 көчөсү мына ушул. Түз барсаңыздар, жанагы мектеп көчөсү, мектепке барып такаласыздар. Бул Телман 12 көчөсүнө бурулуп кеткен поворот. Тетиги биздин сары фитибиздин бурчунан баштап, мына ушул дубалды көрдүңүздөрбү, ошондон баштап мына ушул тарапка чейин буюрса сиздердин чек араңыздар. Эми жүрүңүздөр, ичкери кирип маалыматтарды берели. Сноско илешкен эмес, эч кыжаалат болбоңуздар. Ээси кайра кайра текшерип, анан ушундай жарыя берип атат. Анан өзүңүздөр ишенбесеңиздер, бир кайра дагы сыйра текшертип алсаңыздар болот. Кызыл документи бар, эң негизгиси колдо. А бул жакта 4 сотукка бир аз эле жетпейт экен, 3,7 сотук. А бул жакта сырткы ажаткананын орду каралган, каалагандай кылып пайдалансаңыздар болот. Бул жакта бир бөлмө, андан ичкери кирип барсаңыздар дагы болот. Кирип барсак, сырттан дагы каттасак болот. Дагы бир бөлмө, андан ичкери дагы кирип барсаңыздар, дагы бир бөлмө. Дал ушул жер аптека болуп иштеп турган эле. Эми бул жагы азык түлүк дүкөнү болуп иштеп турган. Бул өзүнчө бир чакан бир бөлмө, кароолкана же өзүңүздөр жашаганга ыңгайлуу. А бул жагы болсо бир өзүнчө чакан бөлмө болсо, бул жагы кенен дагы бир бөлмө. Азыр эми свет лампочкасы күйүп калган экен. Кандай көрүнүп атат? Болжол менен бир 40 метр квадраттын айланасындагы жер экен, имараттын ичи экен. Ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып, байланышып келе бересиздер. Мечит, мектеп, бала бакчаларга жакын. Өзүңүздөр бул жака эки бөлмөлүү же үч бөлмөлүү временка салып алып, көчө тарапты аптека, балдар, азык түлүк дүкөнү, кыскасын айтканда, жолдун боюна эмне бизнес ача турган болсоңуздар, иштесеңиздер болот. 26 500 доллар, бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Жолдоруңуздар асфальт, интернет кабелдери тартылган, жакында түнкү жарыктандыруулар дагы орун алмакчы. Ой, секин, туугандар, бала бакча дагы бар, мектеп дагы бар, айтор эч кыжаалат болбойсуздар. Кааласаңыздар Телман 2ге, кааласаңыздар Ак Өргө жаңы конушуна каттасаңыздар болот. Ассалому алейкум! Сиздерге насип кылсын, бизнесмен, ишкер акелер же ушу бизнеске шыгы бар инсандар, чамдаңыздар, сиздерге насип кылсын.